Карасу районына караштуу жаңы Кызыл Суу айылында массалык уулануу катталды. Кырсык туугандар бир дасторкон үстүндө чогулган жентек тойдо болгон. Азырынча дарыгерлер адамдар кайсазыктан ууланганын так айтыш элек. Бирок конокторго даярдалган дасторконго өрүк шербети, кышкы салаттардын түрлөрү, ошондой эле базардан алынган манты коюлган. Манты барган экен. Манты жешкен экен. Одон сок жеген, анан аш жешкен, анан кайтышкан. Анан эртеси күнү, ал күнү жакшы келишкен. Эртеси күнү абетте башталганда, абетте башталышынан кийин биз эми мен аялым ичим ооруп атат дегенден ошо бирдекени көбүрөөк жеп алган десең, анан мына деп неме кылып көбүрөөк ооруп атат дегенден анан берки келиним түштү, улам ооруп атам деп. Ал жака чыксам улам ооруп атам деп калды. Анан коемду мына өзүнүн айылда медсестра бар, ошого баргыла десем, алар жок экен үйүндө. Анан карасуга келишти да. Карасуга келип кече. Аларды бир сыйра неме кылып, анан экөөнү алып келдигиле да, балдардан менин балдарым экөө жакшы эле жүргөн. Анан экөөнү жаткырып коюп түнү. Анан саар менен дагы алар кусуп калгандан, анан аларды эми алып келдик да азыр. Жентектой 11 февраль күнү болгон. Эртеси 12 февраль күнү жабырлануучулар Карасуу райондук ооруканасына кайрыла башташкан. Уулангандардын саны 17 адамга жетти. Эки карыяны дарыгерлер үйүндө текшерүүгө алып жардам көрсөтүшкөн. Ооругандардын төртөө балдар, эки наристенин абалы оор деп бааланууда. Калгандарынын абалы туруктуу болуп калды дешет дарыгерлер. Келген балдардын абалы өтө оор окубалда азыр учурда. Азыр бизге 12 февраль күнү түнкү саат 23:40 эки баланы алып келишкен. Детский инфекционный отделениядан биздин кайра жандандыруу бөлүмүбүзгө алып келишкен. Азыркы учурда өтө оор акыбалда. Азыр керектүү жардамдар көрсөтүп атабыз. Эми азыр Оштон да инфекционисттерди чакырганбыз. Санэпидстанция ошол жерде иштерин жүргүзүүдө. Азыр лаборатория тяжелое пищевое отравление менен келгендеги диагнозу ботулизм под вопросом коюлган. Бейтаптардын баарына ботулизм диагнозу коюлду. Дарыгерлер башка үй бүлө мүчөлөрүндө текшерүүгө алышкан. Уулануу үй шартында даярдалган өрүк шербетинен болушу мүмкүндүгү айтылууда. Учурда дасторконго коюлган тамак аштар лабораторияда текшерилүүдө. Үйүндө болгон жасаган консервациялар көп экен дагы мындан башка. Булар кышкыга компот, переправа, салат үйдө өзүңөр билесиңер. Келин иштебейт экен, баарын жасаган. Ошолордун баардыгына крестик коюп, эсептеп, мынанча банканы жебейсиз деп акт түзүп, кол койдуруп, ал эми жеген остатыгынан, ошол өрүктүн компотунан, переправасынан, вареньясынан Карасуу райондук ооруларын алдуу мамлекеттик көзөмөлдөө борборунун лабораториясына алып келип тапшырып койдук. Бул жерде болсо канча сыворотка алдык, канчасы жатат, эмне баарын көзөмөлдөп, азыр эбитонесенияны Бишкекке даярдап жатабыз. Ботулизм оорусу адамдын ден соолугун кескин начарлатат. Өлүмгө чейин жеткирген учурлар катталган. Ош областында жыл башынан бери 3 массалык уулануу болгон. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.